Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah Ta'alama çeksiz maqtovlar aytabız. Andan keyin uluu jolbашчыбыз пайгамбарыбыз Muhammad aleyhisselamga salam dualarыбыз aytабыз. Baldardın укугун коргоо. Бул балдардын тарбиясы, балдарга жасалган мамиле туурасында айта турган болсок, динибизде кандай каралган? Албетте динибизде, шариятыбызда бардыгы жолго коюлган. Ийне жибине чейин таалими, тарбиясы бардыгы айтылган. Андыктан бала качан тарбия берип башташ керек дегенде, ошо бала курсакка түшкөндөн баштап, эненин курсагында, мындайча айтканда, эне бойго көтөргөндөн баштап тарбиялаш керек. Дагы алымдарыбыз айткандай, ага чейин ырастаныш керек тарбиясы үчүн. Себеби балдарыбыздын таалими, тарбиясы өтө чоң мааниге өтө чоң ата-энеге жүктөлгөн бул милдет. Анын таалими, тарбиясы эненин боюна бүтө электен мурун ичкен жегенди тазалап, өзүбүздүн тазалыгыбызды карап, ошол келечекте боло турган муунга, балага, перзентке, кызга кам көрүү ошондон башталат. Себеби буну алымдарыбыз да айтып өткөн. Эми бала төрөлгөндөн кийин сөзсүз түрдө айрыкча энеге ушу жерде бир кыстарма сөз айтып кетсек да болот. Алымдарыбыз айтат, баланы эне эмизип атканда көзүн жаман нерселерге, көңүл ренжите турган нерселерге карабасын, тиктебесин дейт. Ошол өзүнүн мээримин баласына берип, баласын карап, баласына мээрим төгүп эмизсин дейт. Себеби сырттагы мушташпы, жаманбы, уятпы, ошондой эле көңүл ренжите турган нерселерге карап эмизсе, эненин сүтү аркылуу балага ошол бир жаман тарбиялар ошондон башталат экен да. Андыктан балдардын таалими, тарбиясы шариятыбызда өтө басым жасалып, ата-энеге милдет катары жүктөлгөн. Андыктан балдарды таалим, тарбия берүүдө коорс мамиле, аларды уруп согуу, сөгүү деген бул шариятта каралган эмес. Шариятта буга тыюу салынган. Аны шарият жаман көз караш менен карайт. Себеби балдарыбызды тарбиялап атканда, мисалы пайгамбарыбыз алейхиссалам бизге өрнөк, үлгү катары. Андыктан Анас ибн Малик радиаллаху анху кичинекейинде пайгамбарыбызга келди. Кийин ал өзүнүн сөзүндө айтат, мени пайгамбарыбыз эч бир жолу андай кылып койдуң да, мындай кылып койдуң да деп эч бир жолу сөз айткан эмес дейт да. Канчалык кээ бир учурда ката кетирип койсом деле, ошондо дагы жумшактык менен, жакшы мамиледе болуп турган. Балдарды тарбиялоодо ата-эненин милдети өтө, ата-энеге милдет катары жүктөлгөн. Баланы тарбиялайм деп уруу берилбейт. Баланы тарбиялайм деп аны кагып силкпейт. Баланы тарбиялаганда биз өзүбүз өрнөк болуп көргөзүп беребиз. Жумшактык менен, акпейилдүүлүк менен, аларга мээрим төгүү менен. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн неберелери Хасан Хусейнди кучактап, колдугуна, кучагына кысып, жыттап өөп калды. Ошол учурда бир киши айтты, «Я Расулалла, сиз ушундай кичинекей балдарды өбөсүзбү?» деп. Андан кийин айтты, «Мен ушунча балам болсо да бир да өөп көрбөпмүн, өппөдүм» дейт. Өппөймүн дейт. Ошондо пайгамбарыбыз алейхиссалам ал кишиге карап айтат, сен райым кылсаң, анан райым кылынасың дейт. Сен бирөөгө райымдуу болсоң, анан сага Аллах Таалам райым көргөзөт. Деп, эми сенин жүрөгүңдөн ошондой райымды, мээримдүүлүктү алып коюлган болсо, мен не кылат элем деп, жанакы адамга нааразы болуп, ушул сөздөрдү айткан. Сен кимге райым кылсаң, кимге мээрим төксөң, сен өзүң дагы мээрим көрөсүң деген мааниде. Андыктан балдардын таалим, тарбиясында биз сөзсүз түрдө мээримдүүлүк менен, аларга райымдуулук менен таалим, тарбияны көргөзүшүбүз керек да, үйүбүздө. Ошол эле таалим, тарбияда аялга жасап аткан мамилени балдарыбыз көрүш керек. Биз мындайча айтканда, таалим, тарбия бергенде уруп, согуп, каккылап, корс мааниде эмес.
аларга мээрим, жумшак мамиле менен ошондой эле биз аларга аткарып беришибиз керек. Мындайча айтканда, аткарып мен үйдөгү отуруп атканым, туруп атканым, аялыма жасап аткан мамилем, өзүмдүн балдарыма жасап аткан мамилеми алар көрүш керек. Көрүп туруп ошодон таасир алып туруп, анан тарбияланыш керек да.